Бишкек шаарынын Кулиев көчөсүнүн боюнда өлгөн адамдын сөөгү 3-4 күн жаткан. Бул тууралуу күбөлөр билдиришти. Ага эч ким көңүл бурган эмес, милиция же тез жардамды эч ким чакырган эмес. Маалыматка караганда, видеонун автору жерине тез жардамды чакырып, келген дарыгерлер ал адамдын өлгөндүгүн тастыкташкан. Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгы бул тууралуу маалымат тарата элек. А Кулиева на улице труп мужчины лежит. Уже, может, там 3-4 дня. Всем насрать. Все даже не посмотрят. Никому он не нужен уже. Даже в милицию не позвонят. Сейчас вызвал милицию. Вот. Сказали, что в течение получаса, 40 минут приедут.